Assalamu alaikum, Машина Кейдж каналының көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман менен. Биз азыр Оштун мындай так ортосунда турабыз, Ош шаарынын. Кооператива көчөсү менен Курманжан көчөсүнүн кесилишинде. Эмне өзгөрүүлөр болуп атат? Болду, ошолорду көрсөтүп коеюн. Бул жакта мынакей байкаганыңыздардай, мурда да эски газон бар эле, бул жакты кайтара дагы топурактарын аңтары жаңылатып, тегиздеп, ошол эле газон кылат окшойт. Гүлдөр дагы мынакей эгилип баштады, бир четинен. Жакта болсо мындай жуулуп, краскаланып дегендей. Курманжандатка көчөсүнүн бул жак тарабын өттүм. Эмнелерди көрсөтүп кетейин, жана өзүм да көрүп кетейин дегеним. Бир видеолорду көрүп калдым, ошол YouTube'да мэр мындай так орто центр тараптарга жакшы көчөттөрдөн эгебиз деп атты эле. Анан кийин баасы дагы $200 $250 чейин ушундай жаракта көчөттөр. Бул эмне экенин билбейм. Билгендер жазып коюңуздар комментарийге. Ушундай отургузулуптур. Бул жака да мындай парча ушундай. Ушул кийин аны өскөндөн кийин аябай жакшынакай дарак болуп чыкса керек. Бою бийик эле чындыгында. Мындай жетилген эле көчөттөрдү эгип атат, ийиптир. Тургузуп. Бүгүн ушул 18 март 2025 жыл. Азыр комментарийде дагы жазып атасыздар, ошол 16 мартта дагы базар Ош Чапалак унаа базарынан видеолор чыкпады го деп. Ооба. Белгилүү бир себептер менен базарга бара албай калдым, ошол күнү видеолорубуз чыкпайт. Келерки ушул аптада ушу чыгарган аракет жасайм. Алла буйрса. Мынакей бул жакта дагы мындай анда гүлдөп бул көчөт гүлдөп калган экен. Айрым бир көчөлөрдө шаарда тротуарлар жасалып, кээ бирки көчөлөрдө болсо мына асфальтты дагы жаңы басып кеңейтилген көчөлөр болуп атат. Аларда тарткан аракет жасайм. Бул жакта каналды да тазалашкан окшойт. Тазалаптыр. Мындан каша бар эле, кашаны алып коюн эми, мына кеңири жакшынакай чочолуп калып атат. Аркы тарабынан да ушундай көчөттөр эгилип турат. Аба ырайы Ошто жылуу эле, күндүзү ушул
15-16-20 градусқа чейин дагы чыгып атат. Арча ошондой дагы жаңы мындай көчөт. Бир көчөт ушундай, анан кийин арча, 3 арча. Ушундай ирети менен кетип атат экен. Келип көчөнүн эки тарабынан. Өзү мен билишим боюнча ушундай көчөттөрдү биринчи ушул Курманжандатка Ленин көчөсүнөн баштайбыз деп аткан. Анда бордюрларын кайтара оңдоп, бир аз бузулган жерлерин кайтара жаңылап оңдоп койсо керек. Биздин каналга жаңы кошулуп аткандарга биз подписаться баскычын басып жазылып коюңуздар. Ушул Ош шаарында өзгөрүүлөрдү биздин YouTube баракчабызга кирип туруп, видеодон пункту басып дагы атайын видеолор чыккан. Көрүп алсаңыздар да болот. Маалымат алып. Жолдун аркы бетинде шуда көчөт эги болуп атат окшойт. Мында секелерин топурак менен толтуруп öteli. Мына ушу көчөнү бойлой эле эки тарабынан тең ушундай көчөт эгүү иштери жүрүп атат. Биз бул жака Рыспай Абдыкадыров көчөсү менен басып жүрөлү. Снос иштери өзү негизинен уже жүрүп бүттү.
Черемушка азыркы Сулаймантоо микрорайон кичи район тарапта дагы көп көчөлөрүндө ошо снос баягы бузуу иштери жүрүп, мындай көп көчөлөр да кеңири кээ бир көчөлөр болсо проспекттегидей аябай кеңири болуп калды. Ошол эле Волгоград көчөсү, мына бул жакта оңдосо керек деп ойлоймун. Себеби көрүңүздөр, жаз келип эми жаан чачындар өтө көп жаайт. Ошондо бул арыктар өз кызматын жакшы аткарбай калат. Көчөдөн катуу жаан жаасаң көчөгө эле чыгып суу каптап кетет. Эми бул жактардагы оңдоп жасалат деген үмүттөбүз. Тротуар менен ошо тротуарды эле караңыздар. 50 жыл мурдагы ошол асфальт окшойт. Тротуар деген ат эле калбаса, мына кеңейтүү иштери бул жагында. Бул деле Өскенәлиев көчөсү болуш керек. Мына бул жакта караңыздар кандай экендигин. Бордюрларды коюп атат. Тротуарды жасоо иштеп жүрүп, жогору жакта катокту дагы каток менен тегиздеп, трамбовкалап мына иштер жүрүп атат эми жакшы. Бул жак болсо Молдо Нияз көчөсү. Ошол снос иштер бул капталынан жана бул жагынан деле ошол тротуар иштери баштоодо окшойт. Эң жогору жагында ошол бордюрларды коюп коюптур, алып келип. Анан да жип менен да тартып коюптур ошол шагылды жаткырып, анан ошо каток менен тегиздеп туруп асфальт басышса керек. Менин оюмча өзү асфальт эле жакшы негизи. Көбүрөөк чыдайт. Азыр ушу Рыспай Абдыкадыров көчөсү менен эле басып кете берем. Ошол Анар Төлөйкөм кичи микрорайон тараптарга. Анан баягы негизги моменттерин кандай өзгөрүүлөр бар ошолорун көрсөтүп тура берели. Анан ошол Рыспай Абдыкадыр жакта кетип атканда эле мынакей эми булар ушул үйдүн ээлери өздөрү мындай жакшынакай бетон кылып арык жасап койгон. Бетон куюп караңыздар, бул жагы жакшы. Эми ар ким өзүнүн абалына жараша оңдоп атышкан.
Кейбір үйлерді қараңыздар, арықтар ушундай тротуар деген мындай абалда болуп атат. Анан дагы эмнеси караш керек? Ушул бир эле деңгел менен алып кетиш керек да. Мындай тротуардычы. Бул жакта мынакей кейбирде ушундай үзүлүп туруп көтөрүлүп, үзүп көтөрүлүп, мындай ыңгайсыздык жаратат. Sarkıntı suda küylü adat. Artık men ketpеш керек өзү. Мына бул жак болсо мынакей жакшынакай аргын жасап койгон өздөрү. Тротуар жакты да бетондоп койгон. Эми бул жеке ушу ким жашоочулардан чөнтөгүнө бирет жеткендер жасап атышат. Амир Тимур көчөсүнө да келип калдык. Рыспаев Кадыров көчөсү менен кесилишиндеги. Лотокторду коюу иштери жүрүп атат экен азыр. Көчөсүндө. Мурдагы Калин деген аталышта. Бул көчө. Мынакей И Саидов көчөсү. Бул жак ошо Рыспаев Кадыров менен көчөсүнүн кесилишинде. Мечит ортолукта ушундай чакан канал деп эле койсом болот. Мындай бар, бул жактагы иретке келтирсе керек. Себеби өтө ушундайга муктаж болуп калган бул жакта. Караңыздар. Ошо бузуу иштери жүрүп бүттү. Жогору жакта да ошол экскаваторлор иштеп атат. Ошо казуу иштери жүргүзүп атышат окшойт. Жакындатып көрсөткөнгө аракет жасайын сиздерге. Экскаватор турат. Бул жакта аябай кенен болуп калды, чындыгында. Чоң кенен эле көчө болуп. Мурда мындай билинбейт эле. Ушул бактарактарды кыйып ушундай өзгөрүүлөр. Ататүрк сейил багына жакындап келе жатабыз. Бул жакта да ушул эскилиги жеткен бактарактар кыйылып, анан баягындай бутка комоктор алына тургандар алындыптыр.
бер жак жакшы эле. Краснофлотская көчөсү Рыспай Абдыкадыров менен кесилиштеги. Бул жакта былтыр эле ушул тротуарлар жаңыланып эки тарабынан тең. Ошол областтык төрөт үйүнө чейин жаңыланган. Жакшы, эки тарабынан тең. Тротуарлар асфальтталып, жаңы бордюрлар коюлуп. Бирок ошол эскилиги жеткен бактарактар алынган эмес. Анан ирригация жагы бул лотоктор дагы каралган эмес. Жаңыланган эмес. Азыр эң мындай чоң өзгөрүү болгон бир көчө жакка келип атабыз. Айтмакчы, ушул видеобузду көбүрөөк убакыт болуп калса эки бөлүккө чыгып калат. Рыспай Абдыкадыров көчөсү менен Волгоград көчөсүнүн кесилиши. Волгоград көчөсүн караңыздар. Кандай кең экен. Мындай караганда Рыспай Абдыкадыровдон дагы кенен көрүнүп атат. Андан дагы кенен Рыспай Абдыкадыровду караңыздар, эми Волгоград көчөсүн караңыздар. Бул жакта да иштер кызуу, самосвалдар аябай көп. Ошол ашыкча ушундай бузуу иштеринен кийинки калдыктарды алып жүктөөлөр жүрүп атат окшойт, тазалоо иштери. Караңыздар, кыйла кенендиги. Ошол эң жогоруда ошол мечит, өткөндө дагы ошол мэрибиз ошо шаардык казыларды чакырып ушундай кеңеш өткөрүшкөн эле. Ушул мечит дагы башка жака жылдырылат окшойт. Анан көчө толугу менен ошол кооператив көчөсү менен мындай уланып калат экен дагы. Анан ушул кыйла жакшы болот. Мындай жүргөн үч мына жүргөн. Ошол мечитте ошол жакыныраак жерде бош жерлер бар деп аткан эле. Мен дагы ушул видеодон көрүп калып атам. Ошол жака жылдырабыз деп. Бул жак болсо Рыспай Абдыкадыров көчөсү менен Партсъезд көчөсүнүн кесилиши. Партсъезд көчөсү чакан эле көчө, бир 300 метр эле узундугу. Бирок бул дагы мындай керектүү маанилүү көчөлөрдүн эле бири. Бул жакта дагы ушундай снос иштери жүрүп бүттү. Урматтуу көрүүчүлөр, ушун менен видеобузду жыйынтыктайбыз. Ушул башынан аягына чейин көрсөңүздөр, сиздерге ушундай маалыматтар кызыктуу болду деп ойлоймун. Ушул барыңыздарды, ушул ыйык Рамазан айында кармап аткан орозоңуздарды Алла таалам кабыл кылсын демекчимин. Ар бир видеобузду көрүп атканда
комментарийде өз ой сунуш пикириңиздерди жазып калтырыңыздар. Анан албетте сөзсүз түрдө лайк басып жазып коюуну унутпаңыздар. Эндиги видеолордо көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.